А, ушул мектеп аты жок калды. Э, доске кандайсың? Уктуң беле азыр Бишкектин үстүнөн вертолеттер менен вируска каршы химиялык каражаттарды чачышат экен. Ошо үчүн эшикке чыкпагыла, анан башкаларга да айтып кой. Давай. Жүрдүң? Э, сен муну каяктан уктуң? Бул деген калп да азыр. Ой, калп эмес. Мына видеону көрбөйсүңбү? Мына көрдүңбү? Аза, бул деген фейк да. Сен биринчи бул видеону аягына чейин көрдүңбү өзүң? Жок. Көр. Айт эми баарына. Эй, доске, бул фейк турбайбы эй. Мындай эле жүрөт бай болду. Өзүм да ишенбейм мыналарга. Давай. Эмне? Шахмат? Кандай эле бул, ишенбейм сага. Ошон үчүн көзүң көрбөгөндөн кийин ишенбеш керек. Азыр коронавирус тууралуу көп нерселер айтылууда. Бири бирине жаңылыктарды айтышып, билдирүүлөрдү жөнөтүшүүдө. Бирок маалымат ар дайым эле чын боло бербейт. Тастыкталбаган маалыматты таратууга болбойт. Ал ушак жаратып түшүнбөстүккө алып келиши мүмкүн. Тастыкталбаган маалымат адамдарды туура эмес кадамдарга түртүшү мүмкүн. Ал тургай дүрбөлөңгө түшүрөт. Маалыматты текшериңиз. Аны бир гана ишенимдүү бактардан алыңыз. Же болбосо Кыргыз Республикасынын расмий баракчасынан алсаңыз болот. Колуңарды жугуңуз, ден соолукта болуңуз.